30 gündük orozu jaratkan bergen jolosho. Kuday Taala orozodogu tilekleriñiñizdin baarın kabıl kılıp eki dünyö baktısın, nasip kılsın degen jakşı tilek menen rahmat ayı Ramazan berüüsün baştamakçıbız. Assalamu aleyküm urmattuu bir tuugandar. Den soolukta bolunuzdar. Den soğuk demekçi birö oorup kalıp göz açıkka barıptır. Göz açıkka barsa on kolun karmap o senin jüreğin oğruydu eken, böyrögünde taş bar eken, ötün bar bu jok bu bilbeyim. Aytor köp jerin oğruydu eken dese tiği kişi aytat eken. Bul kolumdu koya turup, bul kolumdu karap körüñizçi, tiği kolum protez bolçu dep. Demek görünsök dagı bilgen çınığı darigerge görünüş kerek eken. Muna aytıp atkan sebebim urmattuu bir tuugandar, den soğuk jana orozo jönünde temabızga köñüñizdi burmakçıbız. Uğurlar bir uğur kılayın dese kamera jok boldu eken dep karaydı deydi. Köçödön ayıp pulga jığılbayın dep kamerani karap aydoochular dagı etiyatta bolup kalat eken. Birok musulman balası jüreğinde iman bolgon üçün bizdi Allah Taala daima görüp turat dep eç kaçan jaman jolga basbayt eken. Ayrıkça orozodo dagı oşo takvalıkka jakındatkan joldordu издейт экен, суусайт экен. Биз дагы бүгүн орозонун касиеттери жөнүндө кеп кылмакчыбыз. Бүгүнкү мейманыбыз дагы кайрадан Кыргызстан мусулмандарынын дин башкармасынын фатва бөлүмүнүн башчысы Равшан Ажы Эратов. Кош келипсиз. Кош болдук. Рахмат. Эми сиз бир өткөндө да маектештик. Мага кеп тийбей сонун сөздөрдү айттыңыз. Бүгүн дагы элдер Рамазанда суусаган сыяктуу орозо кармаган адам дагы орозонун касиеттүүлүгүн, баалуулуктарын билгиси келет экен. Орозонун баалуулуктары жөнүндө кеп салып берсеңиз. Рахмат. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Elhamdülillahi Rabbil Alamin. Allah Taala'ga çeksiz maktolor. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'ga salavatlar jana salamlar bolsun dep kebizdi baştaylıp. Aba siz de aytkanday negizi orozo ayı oşunday berekelüü, şaŋdüü, musulman balası üçün bir mayram katarı bolgon aylardan biri. Bul jön jerinden emes. Allah Subhanahu ve Taala bul orozo ayın 12 aydın sultanı dep adam balası үчүн жан дүйнөсүн байыта турган анан ар бир жакшылыкты бир бонустап топтоп ала турган ай кылганда бул айды. Жашоодо биз дайым эле бир эмне пайдалуу болсо, кайсыл нерсе бир көбүрөөк пайдалуу болсо ошол жака умтулгандай эле орозо айыдагы 12 айдын ичинде адам ахирет үчүн о дүйнөгө барып жашай турган жашоосу үчүн бир жакшылыктарды топтоп ала турган ошол жакшылыктарды эселеп чогултуп ала турган ай экендиги бул талашсыз да. Ошондуктан дүйнө жүзүндөгү бардык мусулмандар ушул орозо айын чыдамсыздык менен күтүшөт. Анан пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айткан орозо айынын келишине ким сүйүнсө, сүйүнүч менен кочак жайып тосуп ала турган болсо, ал кишинин күнөөлөрү кечирип бейиш болот, бейиш берилет ага деп бекерден айткан эмес да. Ошондуктан күтүш дагы бар. Аны күтүү өзүнчө бир куаныч, өзүнчө бир сезим. Анан орозого киргенден кийин ошол орозонун рахаты. Ал келери кечке жегенден, ичкенден тыйып, ачкалыктын эмне экенин ар бир инсан өзүнүн жон териси менен сезип, жон териси менен сезип, ушул ачкалыкты билишлиги үчүн Кудай Таала берген. Башкаларга бир кайрымдуу болушту бир үйрөтүш үчүн берген. Ушундай бир ыйык өзүнүн ичинде бир көп бир баалуулуктар камтып алган ай да. Ал эми түндөлөрү болсо бул ибадат кыла турган ай. Көптөн адам өзү эңсеп калат. Жадайт го адам инсан. Бир эле жумушту кечке аткара бергенде адам эңсейт. Мындай жадайт. Анан ошол бир өзүнүн жашоо образын бир алмашууга бир мезгил да бул. Анан адамдын көйдөнү кадимкидей ошол табынууну, Кудайга сыйынууну эңсеп калат да. Мен ойлойм ушул Рамазан айы ошол үчүн берилген деп. Туура айтасыз. Ушул сиз айткан баалуулуктарды, сүйүнүштөрдү, рахатты Кудай Таала бизге таттырсын. Анан эми билбегендер билгендерден сурагы кылат эчимесизби? Кандай адамдар орозо кармай албайт? Кандай учурда кармай албайт? Себептер кандай? Албетте, мен эми ошол кебимди эле улап айтайын. Ошол баалуулуктарга орозонун ичиндеги эл менен кошулуп орозо тутуп, туткан бул кандай жакшы. Бирок тилекке каршы
Ошондой бир эл менен чогу орозо тутууга, ушул баалуулуктарга жетишпей калган дагы адамдагы мүмкүнчүлүк чектелип калат да. Бул эмне десе бул оору. Ошон үчүн ден соолук, дени сак болуу бул баа жеткис байлык. Ислам дайыма адамды ден соолукта болууга, дени сак болууга чакырып келет. Ошого кам көрүүгө. Ошого кам көрүүгө чакырып келет. Дегеним бул адам ден соолукка кайдыгер болбош керек. Кеде жаштыкта адам кайдыгер болуп ден соолукту кетирип алат жаштыкта. Анан бир аз жаш улгайгандан кийин эле мүмкүнчүлүк чектелип, мына орозо кармай албай калат, э? Мына динибизди ала турган болсок, эми намазды туруп окуй албай калышы мүмкүн. Дарат ала албай калышы, буну таям менен окуп калышы мүмкүн. Ажыга бара албай калат, барса бирөөнүн жардам менен барып калат. Анан деги эле мына ден соолуктун баалуулугун турмуштун бардык катмарында биз байкасак болот да. Ошон үчүн ден соолукка кайдыгер болбош керек. Ден соолукту сактаганга, ден соолукта болууга, дени сак болууга, жакшы жашоо образын өткөзгөнгө ислам чакырат, колдойт. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям ошол айтканда, балдарыңарга атка мингенди, сууда сүзгөндү үйрөткүлө деп, атанын милдети катары. Бул эмне үчүн деп ойлойсуң да? А көрсө бул адамды шамдагай болууга, баягы дени сак образ өткөзүүгө чакырып атат да. Жалкоолуктан дайым кайтарган. Адам жалкоо болбош керек. Жалкоолук анан Кудайга жакпаган касиет. Ошондуктан дайым иштемчил болуш керек, аракет болуш керек. Ал эми иштеген, аракетчен болгон адам дайым албетте бул ден соолугу бар деп айтып келебиз го. Эми орозого келе турган болсок, албетте орозо ушундай бир баалуу ай. Орозодо күнөөлөр кечирилет, орозодо тилектер кабыл болот. Орозодо түнкү ибадаттар Алла Таала эселеп соокторду берет. Бир парызды окусаң орозо мезгилде 70 парыздын ордунда сооп аласың. Бир эле намаз окудуң бир парызды 70 эсе артыча сооп аласың. Эми парыз эмес эле амалды аткарсаң, бир нафил деп коебуз го, түндөсү туруп намаз окугуң келбей, кереге тахаджуд намаз окуп калдың саарлыкка, э, анан саарлык кылып алайын деп, а бул парыз намазынын ордунда кетти. Ушундай бонустуу айлар болуп атат. Ошондой нерселерге жетишүү биздин алдыбызда турат. Эми тилекке каршы, бирок мүмкүнчүлүгү чектелип калган, ооруп калган адамдар бар. Мындай учурларда албетте орозодо, орозосун ооруп калса уруксат берет. Мен буга токтолордон мурда мен ушуну бир кеңири токтолуп бүгүн айтып бергим келип жатат. Себеби Алла Субханаху Тааала Куран Каримде айтканда, орозо мындай белгилүү күндөрдө кармалат. Ооруп орозо мезгилинде адам ооруп калса же сапарга аттана турган болсо, анда башка күндөрдө тутуп берсе болот дейт Бакара сүрөсүнүн 183 аятында. Ушуга негиздени менен аалымдарыбыз бир канча себептерди алып чыкты да, бир 8 себеп менен орозону убактылуу токтотуп турса болот. 8 себеп. Себеп менен. Биринчиси адам сапарда болгон учурда, жолоочулук. Мурдунку мезгилде билесиздер, мына кыргызда көчмөн калып болгондагы көчүүнү жакшы билебиз да. Бир сапарды жакшы билет адам. Төө менен, ат менен дегендей. Аны эми сапарга чыкканда сапардын өзүнүн кыйынчылыгы бар. Ошон үчүн сапарда Кудай жеңилдикти берген. Сапарга аттанып калганда адам орозосун токтотуп турса болот. Кыйынчылыгын эске ала берет. Эмне кыйынчылыктар бар? Ооз кайсыл жерден ооз ачат. Мусапырга белгисиз. Белгисиз жер болсо, кайсыл жерден ал саарлык кылып ооз жабат. Мунусу дагы кыйынчылыкты жаратат. Андан кийин эми күндүн ысыгы болушу мүмкүн, суугу болушу мүмкүн, ар түрдүү машакаттардан улам Алла Таала жеңилдик берген. Мындай бир кечиресиз, сапар дегенде эске түшүп атат да, талаш тартышта болуп калган, көрүп калган да. Илгери төө менен кыйынчылык менен жетип 90 километр, 120 километр сапар эсептелчү, азыр эми машина менен зуу эткен жетип каласың, эмал сапар эмес да дегендер бар да. Албетте. Бирок ошол машина менен жүрсө деле эсептелет дейм азыр. Бул шарият мындай да норманы койгон, ошол сапар, атайын сапар мөөнү өтүп, бул 90 километрден ашкандан кийин мусапыр болуп атат. Кандай унаа болбосун. Кандай унаа болбосун, бул сапар болуп эсептелет. Эми шарыятыбыз мындай айтып кеткен. Эгер сапар кыйынчылыксыз болсо, мына алыскы азыркы сиз айткандай биздин жаңы замандын шартында самолет деген бар, техника деген бар, ушул жардам менен батарея жетип каласың да. Мындай учурларда эмне кылыш керек? Андай учурларда албетте сапар жеңил болсо бул туткана жакшы. Ыктыяр берилет да. Ыктыяр берилет. Сапар татаал кыйынчылык болсо мындай учурларда уруксат берилет. Экинчиси кайсыл себеп орозону калтырып турууга. Катуу ооруп себепти адам калтырып турса болот. Мына бүгүнкү биздин темада, ошо эң негизги темасы ушул жерге токтолгубуз келет. Адам оору себепти орозо кармай албай
karmaganga küçü yetmese orozonu toktotup duruğa Kuday ruhsat beret. Ayyamın uhar, başka günde de karmak beret. Oru dele bir ayıkkan mezilge çeyinde ayıgıp getir. Orunun türüne karap olat hem elbette. Darı dar mekka olalavı, kanday bir orunun türü olsa ayıkkandan giyin orozosu ulanıp kese olat. Eğer ayıgı orozon içinde olup kalsa orozon içinde ulanıp kese olat. Eğer ayıgı orozodan giyinki dağı uzak müretke sozulgan oru olup kalsa anda orosundan ayıkkandan giyin özüne küş topta olgandan giyin tutup kese olat. Sebeplerin ayıtı otası orugandan. Yemi turmuşlar kandaydı. Cuguştu oru, viçmenin orugandar orosu da kanday kılış gerek. Elbette, eme jana jamanat bejakçılık debey adamın başında ar nerse bolot, ooru kalıp layıp nerse emes, eme Allah'ın taqdiri sınoosu. Birok İslam dini bardık jeñildikterdi karaganda, ooru kalgan üçün emne kılış kerek, ooru kalgan üçün dagı atayın, alım üçün dagı köngül buruup, anın ibadat üçün dagı köngül burganda. Jana biz jogoda aytıp kele jatkandai, ooru kalgan mezgilde başka gündörde orozonu karmap berse bolot degen. Bul dele oşolordun katarına kirip ketet. Айтылгандай жогоруда белгилеп кеткендей, бул орозодо ушул вич менен ургандар айтып атпай 12 сааттан ашык аралык дары ичинде сакталыш керек деп. Ал сакталбаса, ал ошол вирус көтөрүлүп кетет деп. Шарият албетте мындай мезгилде жеңилдиктерди карайт. Эгер ал ошол ооруп калган учурда дарынын мөөнөтү 12 сааттан алыс аралык сакталыш керек болгон болсо, анда орозону ошол убактылуу токтотуп турса болот. Eğer joltoo bolup atkan bolsa, kıyınçılık jaratıp atkan bolsa, orozonu bütkönden kiyin, je bolbosa azır gündün uzak gündörüne 16 saat, 17 saattık aralıkka tuş kelip atpaybı. Al emi bizde kış mezgilleri var. Orozo 12 saattın aralığında bolot. Oşondoy mezgillerde karmap berse bolot. Şariat boyunca oşunday deyip jawap beret. Emi bul orugandar, oru emi ulu kichүү дебестен телеге тегиз келе берет экен да. Жаш балдар дагы бар деп атат. Эми жаш балагат жашына жете элек жаш балдар орозосун токтотуп турса болот. Себеби булар орозо фарз эмес. Эгер ооруп жаткан болсо, анда албетте бул орозун токтотуп турса болот. Жаш балдарды балагат жашына жеткенге чейин ибадатка шыктандыруу үчүн исламда ата-энеси намаз окутканды үйрөтүп, орозо тутканды үйрөтүп, жанагы түшкө чейин туттуруп, белек берип, же болбосо бир күн кармап кызыкканына жараша да, бир күн кармап, анан эки күн кармап, андан кийин токтотуп коюп, кандайга бул эми ата-эненин тарбия максатына бере турган нерсе, а шариаттык норма боюнча бул фарз эмес. Фарз эмес болгондон кийин балагат жашына жетпегенде анда мажбурланбайт. Милдетти тутасың деп. Алар дарысын улатканы жакшы. Эми балагат жашы канчадан болот? Балагат жашы эркек киши эркек балдар түшүргөгөн мезгилден баштап, кыз балдар айыз көргөн мезгилден баштап шарыкка жетип баштайт. Эгер 11-12 жаштарында ошондой нерселер пайда болсо, балага жетип болосо. Жанагы аял заты кармабай калган учурлар бар эмеспи? Ошол күндөрүн кийин кармап береби? Кийин кармап берет булар дагы. Бул 12-15 жашка жеткенден баштап толук балагатка жетти болуп эсептелет. Балагатка жетип калып, ошол вич менен ооруп калган балдар болгон болсо, булар ошол 12 сааттык аралыкты сактап, орозосун калтырып турса болот дагы. Кийин орозо бүткөндөн кийин булар күндүн кыска мезгилдеринде кармап берсе болот. Карыяларга кандай? Биздин касиеттүү карыялар бар дейм. Карыялыкка кармайбыз. Албетте, могул жерде сиз жакшы эстетип кеттиңиз. Биз орозону башка күндөргө жылдырып туруу себептеринин үчүнчүсү дал ушул болчу. Карылар депчи. Терең карылык. Бул баягы карып калган адамдар, кары аталар, кары апалар карылыгынан улам күчү калбай, орозо тута албай атса, же оорусу себептүү орозо кармай албай атса, эмдиги жылы кайра айыгып келип орозосун кармап берүүгө үмүтү жок болуп калган карылар. Буларды орозосунун ордуна фидия берилет. Фидия дегени бул жардынын курсагын тойгозуу деген түшүндүрөт. Фидиянын өлчөмү бүгүнкү күндө 1 килограмм 600 грамм буудай же анын наркы. Азыр орозо битирде эмне берилип жатса, ошону эле берсе болот. Ошол орто адамдар буудай эсеби менен башка адамды тамактандырат. Колунда барыраак адамдар болгон болсо, бул мейиз менен же курман менен жарды адамдарды курсагын тойгозот. Бир күндө 1 килограмм 600 грамм буудай өлчөмүндө. Демек ошентип карыган адамдарга орозосунун ордуна фидия берсе болот. Эми орозону дагы токтотуп туруу боюнча себептердин төртүнчүсү бул кош бойлуулар. Ким алар? Кош бойлуу аялдардын булар ар кыл болот, мындай эми суроктор болот да эми башын бир айлык, эки айлык деп
Бул аябай суроолор көп. Негизи кош бойлулуктун бардык процессинде орозо тутууга уруксат берилген. Бүшүн түшүнүшүңүз керек да, кош бойлуу болгондо бул жанында дагы бир жанды көтөрүп жүрөт бул. Бул учурда шарият бул процессти жакшы билет. Ошондуктан муну түшүнүү менен уруксат берген. Кармабаганга. Кебилер эми күчүм жетет карбаймын деп суроо кичине болгон болсо, ал эми өзүнүн ыктыяры, бирок албетте өзүнүн врачынан, дарыгерден кеңештен өтүп, анан кармабай турууга уруксат берет. Бул кайра кийин сиз жана суроо бергенсиз бе? Айыз аялдар айыз болуп калган учурда, андан кийин бала боюнда болуп калган мезгилде калып кеткен орозолорун кайра кармап берет. Кийинки башка мезгилдерде. Ал эми орозону дагы кечиктирип туруу, башка мезгилге жылдырып туруу боюнча дагы уруксат берилген учурлардын бешинчиси бул эмчек эмизүү. Бул мезгилде дагы аял киши чоң бир миссияны аткарып аткан болот да. Анда деле дарыгер менен кеңеш керек. Албетте дарыгер менен кеңешет. Баланын баягы өз алдынча болуп дагы бир кошумча тамакка аралашып калган мезгилдери болсо, анан албетте кармаса өзү билет. Бирок бала жаш мезгилинде эмизип калган учурда бала орозон токтотуп турганга уруксат берет жатыр элде. Андан кийин кеси бул ал ачкалыктан катуу ачкачылык. Катуу ачкачылык дегени ачкалык, сарылык дагы албай жеген кеч нерсе жок, ээ болсом дагы ифтарга дагы түзүк нерсе жок. Бул катуу ачкачылыктын айынан орозону калтырып турса болот деген. Мындай бир эми тилекке кашабыз. Андай ачкачылык жок, барчылык. Бул дагы бир шарияттагы бар нерсе, аны дагы айтып коюшубуз керек. Анан ошон менен бирге жетинчиси бул жана биз жогоруда белгилеп кеткен этеккир келген мезгилде аялдар үзүрлүү болгон мезгилдеги орозоде орозо автоматтык түрдө өзү эле токтойт. Ал үзүрлүү бүткөндөн күндөн баштап орозосун улантып кетет. Ал эми калып кеткен орозолорду кийин тутуп берсе болот. Орозо кармаган адам орозо бүткөндөн кийин кандай сезимдер менен менин орозом толук кабыл болду деп билсе болобу мындай эле мындай? Ооба. Бул биз мындай орозонун жалаң эле ачка жүрүш менен эмес да. Орозо бул ашказан менен эле орозо тутпастан дененин бардык мүчөлөрү менен орозо тутулат. Бул тил менен орозо тутулат. Бул аң сезим менен орозо тутулат. Бул эмне дегени? Орозо болгон мезгилде бирөөлөр менен чырдашпа, чатакташпа. Бирөө сага чыр салса, сен айткан кечиресиз, мен орозо элем деп койгон дейт. Эмне үчүн? Ушул орозонун кабыл болушуна, орозонун соопторунун толук болушуна бул шарт түзөт, өбөлгө түзөт. Ошондуктан орозодо адам эмне кылыш керек? Бир бардык эрежени сактаган болсо, мындай өзү эле сезим пайда болот да маанайы. Баягы көңүлү толуп, бейиштин майын чыгарып адам аткарганда бир жырга бес алып калат го отуруп. Кубанып. Кубанып, анан чекеси тердеп чай ичиптим эле. Ошондой эле орозо бүткөндөн кийин да адам кадимкидей ошо орозосуну урушпай, талашпай, орозонун ичинде мындай бир жакшы амалдарды кылып, орозо тутуп чыккандан кийин өзүнчө бир жеңилдик болот. Анан айт намазына баратканда пайгамбарыбыз хадиске келди. Орозо 30 күндүк орозону бүтүрүп адамдар майданга келе жаткан мезгилде Алла Таала жасырат экен да. Бардык иш эрежеде иш берүүчүлөр адамдарды иштеттиргөндөн акысын берет акырында. Менин дагы орозодарларым орозосун тутуп келишти, сыйлык катары мен ушуну берип атам деп айтат экен да, ушул айт майрамында ушундай тарзда сүрөттөйт. Ошон сыңарындай 30 күндүк же канча күн орозо тутсак, орозону тутуп айт намазга баратканда маанайыбыз болот го. Мына ошол орозобуздун сыйлыгын алганы бараткандай майрамга барат экенбиз да, орозонун аркасы менен. Биз баратканда Кудай буюрса да айт намаздарда Кудай Тааланын бир рахматын, сыйлыгын алам деп барыш керек экен. Шундай бир шанаңдап, сүйүнүп барыш керек да, бул майрам депчи. Ошон үчүн майрам деп берилген нерсеге. Кудай Таала ошондой сезимдерди баарыбызга насип кылсын. Анан баягы эми аман болсок өлөбүз да дегендей, ар бир адам өлүм даамын татуучу дейт. Кабырга киргенде дагы орозонун бир өзүнчө бир кабырдын нурланта турган касиеттери бар дейт. Албетте, бардык эле адам баласынын бул дүйнөдө кылган жакшылык амалдары кабырга жалгыз жаткан мезгилде жанында онус болот да, үлфат болот, шерик болот деген. Шафаат. Шафаат болот. Орозонун өзүнүн шафааты бар, Курандын өзүнүн шафааты болот. Бардык эле амалдардын жакшылыгы болот. Жаман нерсе ушул көз ачык мезгилде ушул жашоонун кадырын билбей калгандыкта. Мен айтайын дегеним бул
orozu özgöçö дейм да, себеби Кудай Таала башкалар өз үчүн, бирок орозу мен үчүн деп ошону айтып атам да, мына мындай деп айткан жер бар да. Ошол ушул жарыктыкта, ошол жандын кадырын билбей, бардык нерсени өткөзүп бергендикте да, мына хадис орозонун фазилетинде айтылат. Ба адам баласынын кылган нерсесинин бардыгы өзү үчүн, орозо менин үчүн, анын соон өзүм гана берем деген. Кыяматта дагы бир эшик бар дейт, Райян деген. Андан ким кирет? Орозо туткандар гана кире турган эшик деп айтылат. Албетте бул орозонун шундай бир өзгөчөлүгү бар. Орозодо Алла Таала шундай бир сыйлыктарды катып койгон мусулман үчүн эң бардыгыбыз үчүн орозонун ичиндеги айтылган жакшылыктарга капилетти калбашыбыз керек. Бир хадис айтайын. Беш нерсени, беш нерседен мурда ганимат билген дейт. Кадырлай, баалай, барктай билген дейт. Өмүрүңдү, жашооңду өлүмдөн мурда кадырлай билген дейт. Сонун экен. Жашоо, ден соолугуңду ооруп калыштан мурда кадырлай билген дейт. Ден соолугуң барбы азыр? Азыр кадырла. Ооруп калганда билесиң да буну деген кадыр. Боштугуңду алек болуштан мурда кадырлай билген дейт. Жаштыгыңды картаярдан мурда кадырлай билген дейт. Көрдүңүздөр, Пайгамбар Сөзсөлөлөрдүн кандай таамай даана айткан нерсеси. Ана ошол насааттарды негиз тутуп, Навиг ороз айында дагы күндү да, түндү да бош кетирбей көп-көп ибадаттарды кылып калабыз. Түнкү намаз деп атпайсызбы? Биз баарыбыз эми мына үй бүлө менен тарабих намазын окуп атабыз, Кудай буюрса. Ошол түнкү намазга кирет дем, Кудай буюрса, сүннөт болгон мененчи. Же андан сырткарыдагы Кудайга жакындап өзүнчө уктап туруп, тагажуд окуш керек. Өзү пайгамбарыбыз бизге үлгү, пайгамбарыбыздын жашоосу, кылган ибадаты биз үчүн үлгү, дастур болуш керек. Хазрет Айшаны өзү айтат, менин биздин пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям түнкү ибадаты 11 рекет болчу дейт. А бул кандай десе, орозо эмес мезгилде айтат буну. 11 рекет. 11 рекет болчу экен. Орозо эмес мезгилдерде. Ал кандай десе, 8 рекет тагажуд окуч экен, 3 рекет витр намаз окуч экен. Пайгамбарыбыздын адаты түндө сугуптанды окууну уктайт экен эч ким менен сүйлөшпөстөн. Анан түндүн жарымында эрте туруп, Кудайга жалынып ибадат кылчу экен. Көрдүңүзбү? Бул пайгамбарыбыздын бизге сабакта, биз дагы эрте укташыбыз керек дагы. Эрте менен туруп, демек түндө биз 4 рекеттен 8 рекетке чейин тахаджуд намаз окуш керек. Ал эми Рамазанда эмне болчу экен десе, Рамазанда пайгамбар салам төшөгүн түрүп койчу экен. Ороп жийип койчу экен да. Уктачу эмес. Бул дегендеги, биз эми шайланып түн келгендерди төшөккө салып баштайбыз да. Шайлана баштайбыз да, эсалам депчи. А пайгамбарыбыз Рамазан келгенде түнкү ибадатын жийиштирип койду. Түнкү уйкусун жийиштирип койчу экен. Мындай төшөккө салып шайланып жатчу эмес экен да. А эмне кылчу десе, Куран окуп чыкчу экен. Хазрети Жабраил алейхиссалам Рамазанда келип, Куран Каримди экөө бири бирине ята даарас кылышат экен да. Дарс кылышат экен. Ал окуп берип, анан кезеги менен бул окуп берип. Ошол түндөлөрү туруп, таң атка чейин туруп ибадат кылып, тура бергендиктен тамандары ишип кетчү экен. Биз үчүн, үммөт үчүн деп. Бул үммөт үчүн деп. Менин элим үчүн, үммөтүм үчүн деп мына ушундай бир чоң курбандыктарды кылып, анан мунун баардыгы бизге үлгү, сабак болуп калып кетти да. Демек биз түнкү ибадатыбызга пайгамбарыбыздан эмне сабак алабыз? Демек Рамазандын күндөрүндө азыр биз эми телефон көп да. Баардыгыбыз эле ала калабыз, телефон менен алек болобуз. Ошол телефонду Рамазан ичи бир аз азыраак колдонуп, анан көбүрөөк кыямда туруп намаз окуш керек. Демек түндөлөрүдө ошол намаздарды окуп койсок албетте жакшы болот. Равшан Ажы Иратов устаз, кыргыз элинин устасы, түн киргенде эмне кылып атат? Төшөктү жийип коюп атабы же салып коюп атабы? Сыр болбосо. Алхамдулилля, эми сыры жок мунун. Эл көпчүлүк катары эле азыркы күндө түн кыска болуп атат. Уйку болбой эле бир жерде сарылыкта уктап атабыз. Эми азыр карантин болуп, балдар менен болуп үйдө биринчи таалим болот. Таалимден кийин тарабих намазын окуйбуз. Тарабих намазын окуп алып анан кийин отуруп алып Куран ар күн өзүндөй кызыккан сабактарыбызды окуйбуз. Ошону таш пештеге чейин сарылык болуп калат. Муну сураган себебим ар бир аалымдын мындай жолун карап сизди дагы мындай карап түздөнгөндөр бар да. Албетте. Ошондуктан ар бир аалымдын жолу түз болсо, артында жүргөндүн баары адашпай, Кудай буюрса Аллахтын ыраазычылыгын табат деп ойлойбуз. Сизге терең ыраазычылык айтам. Анан баягы адаттагыдай эле эми Рамазан айы бир дубаңызды бериңиз. Рахмат. Эми мен кыргыз элиме кылап атам дубам ушул. Алла Таала элибизге, жерибизге тынчтык берсин,
asmandan жерден келе турган бале апаттардан элибизди, журтубузду, мамлекетибизди Алла Таала сактаган болсун. Мына башыбызда турган ушул ылаңды, коронавирус апатын тез күндөрдө бизден алыс кылып, элибиз бул баледен кутулуп, кайрадан мурдагыдай жакшы тынчтык, жашоо ыргагында жашообузду улам кетишин мен Алла Таалан сурап кетем. Жалпы мусулмандардын туткан орозоларын Алла өзү кабыл кылсын. Окуган таравих намаздарын, тилаватыл Курандарды, хатым Курандарды Кудайым кабыл кылсын. Анан эң негизгиси мусулмандар Рамазанда тилек кылат эмеспи? Ушул айтылган жакшы бардык тилегөйлөрдүн кабыл болушун Алла Тааладан мен тилеп кетем. Алла ыраазы болсун. Аалымдар айткандай Рамазандан Рамазандарга жеткирип, сиз менен бизди дагы ушинтип маек курганга убакытты насип кылсын. Терең ыраазычылык. Урматтуу көрөрмандар, бир аалым айтат: 70 жыл бою уктадыңар, ойгон кылачы, ойгон кылачы деп анысы кандай эми жок дегенде Рамазан айында уктабай ойго болуп, мекенге, келечекке дуа кылалы. Дубада биргебиз. Демөөрчүлөргө терең ыраазычылык. Эртеңки күндө көрүшкөнгө чейин аман болуңуздар.